Тез арада сууну бергиле дагы, кааласаңар, 20 жыл соттошкула, бирок элди сапаттуу суу менен камсыз деп алтын. Азыр айттым. Саламатсызбы, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Жакшы. Я бул Рональдо, а бул төлөкөндүк туугандар. Кудайга шүгүр, сиздерге улам улам кээде проблеманы укканы келебиз, кээде ушундай ачылыштарга келип атабыз. Азыр мына эки мектебибиздин курулушу аябай жакшы жүрүп атат, билесиздер. Ушул шаардык мэрия дагы колунан келген аракетин жасап атат. Биздин мына Жогорку Кеңештин депутаты Алтынбек Мусажанович, бул киши дайым чалат, сурайт, эмне болуп атат, Минтранска буну киргиздик эле дейт. А биз болсо бул кишиге кат жазабыз, шаарга мондай жолду киргизип берип коюң, министр менен сүйлөшүңүз деп. Ушинтип мындай камыр жумур болгондо иш ушинтип жакшы келет. Ушу Төлөйкөндө да тың жигиттер бар экен. Мен балардын баарын чогултуп сурандым эле, анча мынча эми жардам бергиле мэрияга дагы мындай спонсорлук кылып деп. Анан 1 километр 600 метрде тоонун боюн борун алты фирма чогулуп өздөрү эле жасап берди. Анан башка дагы жолдорубуз, пландарыбыз бар эми. Ошон үчүн ишиңиздерге ийгилик. Биз биргеликте, ынтымакта ушул иштердин баарын аягына чыгарабыз. Ушу шаарыбызды өнүктүрүп, мамлекетибиз ошону өнүгүп, тынччылык, аманчылыкта жашайлы. Рахмат силерге. Төлөкөн элине ушул жолдун ачылышы аябай ыңгайлуу болду. Бул жолдон көп адам, биз эки айылды туташтыра турган жол болчу. Биз аябай кубанычтабыз ушул жолдун жакшы болуп, ыңгайлуу. Буга чейин бул таштак жолдор эле, балдарыбыз тегиз жолдо ойноп калышты. Эл журт кубанычтабыз баарыбыз. Ой, азаматтар, мына ушулар, ушу балдарчы шаарда бир сонун шаарда жашаш керек да. Жаш айылбы? Кандайсыздар, кандайсыңар, жакшысыздарбы? Силер бир жыл же 2 жыл соттошсоңор бири бириңер менен, а эл 2 жыл суусуз жок отуруш керекпи? Азыр чечесиңер дедим. Азыр мен кабинетке чакырдым, мына балдарды чакырдым. Азыр эки тарапты мен жолуктурам. Азыр жолуктуруп, силердин соттошконуңардан эл жабыркап атат. Тез арада сууну бергиле дагы, кааласаңар, 20 жыл соттошкула, бирок элди сапаттуу суу менен камсыз деп алтын. Азыр айттым, сууну тез чечебиз. Эже, автобус айтасызбы? Жок, эмнеге булар чын эле бир саат, бир саат турса? Азыр кечээ комиссия караган, эже, булар чогулуп карады, чечим кабыл алып атасыңарбы уже? Чечим кабыл алынды, комиссия караган бул жаккачы, макул. Элдер ыраазы боло тургандай кылып чечип бергиле тез тез. Мурунку жолубуз бул жер шагыл таштак жол эле, тар болчу. Мындай кеңейтти, жакшы. Мына рахмат эми, ушинтип жакшынакай жолдорду кылып салып, бул дагы жакшылыктын бир белгиси.